Заводской ксенон турат, бирок ксенон эркектер, айтайынбы, кудай турат, мына бетке тийчү да, аныкы заводской, ну, отражение турат. Аны анда Анан мен муну койдургам да, байке. Все, байке, а если сиздики стандарт менен соответствует, бүт бар линза, линия менен согласовать этип койгула, ошонучу, байкеси. Без проблем, ошо лабораторию пройдите, лаборатория где свет, свет эметет полностью. Ошо согласовать этип, все, жүрүңүз, без проблем. Анан Так, туугандар, бул линза боюнча сөз кетти азыр. Мен азыр Бишкектемин, ушул ызы айынан келгенбиз. Если сиз линза койдурган болсоңуз же койдурам десеңиз, башка жерге барып да, например, аппаратың барбы деп сурап көрүңүз. Жанагындай мондай буга аппарат бар, ошодо коюп, ошодо текшерип, ошол жерде корректировкаларын, регулировкаларын четкий кылып коюп берсе, линза койдурсаңыз болот. Анан сиздин фараңыз любой лампочка болсо дагы, даже лед болсо дагы, ошону келип бир көрсөтүңүз бизге. Биз корректировкасын, регулировкасын ягынан биягынан кесип туруп, четкийлеп коюп беребиз. Анан жакшы галогендер боюнча келгенмин Бишкекке, официальный дилерлерин таптым. Осрам, Ктопи, Лезен деген официальный дилерлерине барып, договорду кылып, галоген лампочкалардын эң мыктысын алдым. Ледке окшоп жарык күйөт, бирок нарушение болбойт. Ваттары чоң, 100 ватт, 100 ваттык Лезендин ушундай лампочкаларын алдык. Аксы, Терек Сай, Ала Бука, бул жак Караванга чейин, Кербенге чейин доставкада таксиден салып беребиз, кайрылсаңыздар болот. Эми, кудай кааласа, галоген боюнча лампочкалар проблемасын чечтим, иншаллах, 2-3 күндө көрүшөбүз.